Менен соодалашкан талапкер эртең мамлекеттин келечеги менен соодалашат. Бизге эмне керек? Утурумдук бир маселе керекпи? Утурумдук бир маселенин чечилиши керекпи же мамлекеттин тагдыры, жалпы бир системанын өзгөргөнү керекпи? Республика партиясы утурумдук бир нерселер менен элди алдабайт. Республика партиясы келечекти курууда бекем бир, мыкты бир системаны түзүүгө бел байлайт. 4-октябрь кылым болбосо да, 5 жылга тете бир күн, өтө жоопкерчиликтүү күн. Мына, өкмөттү сындайбыз, Жогорку Кеңешти сындайбыз, жергиликтүү бийликти сындайбыз. Бирок ошол 4-октябрь күнү бийлик ушу элдин колуна тиет. Бир жанагы калемдин тиймеси менен бийликти конституция менен, мыйзам менен элге берилет.